Сокулук районунан келдик, Сокулук району, Военно-Антоновка айылында 271 жана 295-контурдан келдик бизчи. Мынакей, биздин алганыбызга мына быйыл тогузунчу жыл болду. Ушул өкмөттүн чечими менен, ичи айыл чарба болгон менен, госрегистрдин, ушул өкмөттүн чыгарган токтомунун негизинде госрегистрдан 4 сотоктон кылып бөлүп саткан. Эмне үчүн эл кыйналыш керек? Жер саткандарыбызды кама десе, камаган жок булар, кармап берсе, камаган жок булар. Анан эл кыйналып атат могу жердечи. Мына ушул күндө, пандемияда. Жокпуз, биздин. Отур. Анан мынакей, 2,5 жылдан бери эл чыккан жок. Эл ошол жерде баардыгы мыйзамды сыйлады. Ушул жерде отургандын баары, бул жерде карапайым, жалаң карапайым адамдар. А жерде галстукчан болгондо давно бүтмөк. Биздин чоңдорубуз канча деген гектардаган жерден алып туруп, бир үйдү салып отурушат. 4 сотоктон жерди эмне үчүн Кыргызстандын мондай бейчара адамдарына бере албайт? Эмне үчүн? Баткенге барса, Баткенди башка немелер алып атат, тажиктер басып алып атат. Кечээ эле мынакей көрүп атабыз, кечээ күнү мына Кара Дарыяны алып атат. Бир чоңдорубуз барган жок го. Эмне үчүн? Пандемияда эмне, баардык жерди сатып атышабы булар? Мынакей, 4 сотоктон элге 4 сотоктон жерин бербейт 9 жылдан бери, 2,5 жылдан бери. Элдер мына Ак үйдүн алдында саргайып турду. Парламенттен эч ким чыккан жок, бир Жанар Акаевден башка. Мынакей, өкмөткө 2,5 жыл такай келдик. Жок, премьер министр боюнча айтат. Мына вице премьер министр Ак Ордого мына быйыл эле 11 10-март. 11инде барды. 11-күнү мына биз илдик деди, сайтка илдик мыйзамды. Бирок биз 13-күнү кайра келсек, айыл чарбада илинмек түгүл, ошол жазылган мыйзам тиги айыл чарбада турат. Эмне үчүн элди алдашат булар? Эмне үчүн элди алдайт, карапайым элди? Кыргызстан 30 жылдан бери, Кыргызстандын тагдырын пандемияда билинди го. Бир мешоктон ун бердик деп айтышат. Кимге берди бир мешоктон унду? Мынакей, мынагу мен көзүм менен көрүп атам. Менин кызым алган ошол жерден. Кызым үч балалуу болду, ошондон бери үч баланын энеси болду, азыр квартирада отурат. Мынакей, муногу жердеги эл, балдардын баардыгын карап көргүлөчү. Мага окшогон аял бар бекен муногу баласын алган? Калгандардын баардыгы жаш семьялар, ошол жерден алгандар. Сатып алганбыз. Мамлекеттин иштеринен сатып. Мынакей, ошондон бери Кызыл китеп бар. Кызыл китебибизди басып алып. Эч кандай эчтемке болбосо, жөн эле анда уруксат берсин, документти эл катары ону Ак Ордо, Ала Тоого разрешение берди го үй салганга. Ошондой бере берсин, бизге документин да кереги жок. Андай если фальшивый болсо, берсин жөн эле. Милициялар, мына, уккула, Жогорку Кеңештегилер, баарыңар уккула. Жогорку Кеңештегилер, дагы бир жолу кайрылам: милициялар мына кылмышты кайтарыш керек болчу, өзүбүздүн жерибизди кайтарып алат, частный собственность жерибизге киргизбей атат. Мен беш балам менен азыр квартирада турам. Айта бериңизчи, шайыр, айта бербейсиз, айта бериңизчи. Асыл неме, улан, мына Эркайым, өзүң кошо чыркап жүрдүң тетиги жерде. А Боронов бардыбы? 11инде бардыңар, туурабы? Сайтка илинди дедиңер, калп. Калп болду мына. Калп. Калп, калп мунуңар. Мени эч кимге тана албайсыңар. Мен 13-күнү келсем, айыл Ал чарба эшиктен бияна туруп тартып министрлигинде кирип чыгып. Айыл чарба министрлигинде илинмек түгүл, ошол жерде Жана таппайсызбы тияка? жазылган мыйзам коюп туруп, сен мени жеңбегиле. Мен ошол жерде Кылыкмановду кубалап алып, алты адам келдик. Келип туруп, министрге чейин чыгып, ошол жерде министр кечирим сурап, 2 сааттын ичинде колду коюп, сага жеткизди ошол күнү кечинде. Ал 13-күнү жетти. Силер 11 күнкү неме менен анан илдиге мен бардым. Прямой эфир болот. Элди алдабагыла. Боронов эмне үчүн алдады? Мен ошол жерде министрге айттым, эмне үчүн алдадыңар элди десем, айтпады ошол жерде. Жок, азыр делечи, мынакей, токотор эле жеринде эле тура берем да. Жок, мынакей, жок, азыр ушу шайыр эженикин унуп атам да менчи. Мына, Эркайым эже, 11-апрелде бүттү да коомдук талкуу. 11-апрелде. 11-апрелде бүттү. Андан бери канча күн өттү? 2 ай өттү. А эмне себептен токтомду токтоп туруп, парламентке киргизбей атасыздар? Эмне себептен? Эмне, акча алып келип берели же эмне? Бизге токтом кереги жок, бизге. Аларга акча керек да. КТК инспекцияны чакыргыла, Расул Артыкбаев менен Айнара Кенжебаеваны чакыргыла, бузгула трансформаторду, болду. Баардык жер незаконный, баардык жер незаконный, бузгула, бүттү. Өтө турган болсо, мен ушул жерге мен өзүмдүн жанымды кыйып берем. Мен өтө турган болсочу, бүттүгү незаконно. Министр чыксын, эркек все чыкты, эмнени чечти? Чынында туура нерсе, туура нерсе. Министр чыксын, министр. Кудай. Чыгаргыла ошол жактарды. Сен эмнени чечтиң? Чече албайсыз сиз. Жок, отурган. Мен. 2 ай биздер чыккан жокпуз, чыккан жокпуз. Аким десе, аким алып келди. Аким. Мына мен азыр Мынакей, Эркайым, биз 2,5 жылдан бери силердин аркаңардан самсаладык. Сен андан кийин келдиң, ага чейин Асылбек болчу. 2,5 жылдын ичинде эшектин түшөгүн чечпеген эми чечеби?